Сизде кандай проблема менен бизге кайрылдыңыз эле? Мына азыр 48 жаштамын да. А мурда мен косметика койсом элечи, да, корейский косметикалар бар, ошону койсом эле, бетим мынтип эле кычышып эле, чоң чоң бирдеме ташып келип койчу. Анан эме Фейсбуктарга, Инстаграмдарга кирип, анан жана Сагынбаева косметикасын көрүп калып эле, анан заказ бере баштагам да, анан коюп көргөм. Түгөнгөн сайын улам заказ кылып, ушинтип эле бизде 3 жылдан бери. Уже башка эмелерди колдонбой калдым, мен только ошол менен колдоном. Кандай результаттар болду, ошол жөнүндө айта кетесизби? Менчи ошо башка кремдерди сүрткөм да, ошо аллергия болот эле деп айттым а. Анан бетим кургай берет болчу, кожамчы кургак. Гель пилинг барго, умывашка менен тазалап жууп, маска бар го, чоподон жасалган. Чопо маскасы. Ыгара баштады. Ыгара баштадыбы? Жакшы результаттар болуптур. Бар болчу, кетти ошол. Аябай сонун результат. Рахмат чоң. Сиз дагы өзүңүзгө өзүңүз кам көрүп, ушинтип биздин кремдерибиз менен колдонуп, жашарып, сулуу болуп жүрүңүз ошол. Рахмат, чоң. Ийгилик болсун.